Жолдошум экөөбүз кошулуп жатканда ырахат албайм, көңүл бөлүп турсам дагы, эмне кылсам болот дейт. Бул маселе көптөр ойлойт туура эмес, эң туура маселе. Жолдошу менен, күйөөсү менен аял кошулганда ырахат албаса, ошондон сойкулук пайда болот. Ошондон үй бүлө бузулат. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз алейхисалам айткан, аялыңар менен кошулганда малдай болуп кошула бербегиле деп айткан. Мукаддимат, кириш сөз жибергиле деп айткан. Бул деген сөз ошол эркек аял өзүн төшөк маселесине даярдоо деген сөз. Эгерде бүгүн түндө төшөк маселе боло турган болсо, эртең менен башталыш керек. Эртең менен жумушка кетип атканда аны менен жакшы мүнөз менен коштошкондон башталат, ошол кечке чейин созулуп, анан төшөк маселеси кечинде көңүлдөгүдөй болот деген сөз. Муну көптөр айтсам, чубак ажы айта бересиз дейт. Айтпасаң, үй бүлө бузулуп атат. Ушуну айтпай үй бүлөлөр бузулуп атат. Аялдар кордук көрүп көчөгө чыгып кетип атат. Билесиңер, эркекте эркек болбой калгандардын аялдары көчөдөн эр издеп жүрөт. Атаң айтпаса, өзүң билбесең, молдоң уялса, каяктан үйрөнөсүң? Шариятта шарим жок деген сөз бар. Ошон үчүн эркек аялын ырахат бериш үчүн аракет кылыш керек, ден соолугун чыңдаш керек, машыгыш керек, атырдын жакшысын коюш керек, тиштерин тазалап жууш керек, колтук башын тазалап жууш керек, андан эркектин жакшы атыры жыты келип туруш керек. Анча мынча илим алып, маданият алып, китеп окуп, кантип аялды кытыгылап, кантип ырахатын алып, кантип ырахат бере турган өнөрдү үйрөнүш керек. Толтура китеп бар аяктарда, ошону окуш керек анча мынча. Баары бир ушинтип кыймылдап кыймылдап коюп эле, коёндой болуп, анан тооктой кылып 2 мүнөттө бүтүрүп жатып ала турган болсоң, ал чала өлгөн жыландай болуп түнү менен сени каргап чыгат. Анан ажырашуу пайда болот. Ошон үчүн бул илим. Пайгамбарыбыз буга жакшы маани берген. Малдай болуп кошулбагыла. Кошулаардан мурун ошого кириш сөз жибергиле деген сөз, аны даярдагыла деген. Жылуу сөзү менен, эркелетүү менен, белек берүү менен, түштө бир телефон чалып, кечинде бир телефон чалып, каякта жүрөсүң деп, жумуштан келгенде бир кичине гүл көтөрө келип, анан келгенде тийше коюп, башка бир нерсе деп, ошентип барып, анан кечинде даяр болгондо анан маселе чын болот. Башка бир хадисте айтат, аялыңар менен жыныстык мамиледе болгондо дейт, хадисте айтылынат, өзүңөр бүткөндөн кийин бүттүм деп нары карап жатып албагыла дейт. Дагы кыймылдагыла, балким силер менен тиги дагы тең жетип калар маарага деген хадис бар. Айткандан уялышат, бирок чындык бул. Жашооң күн менен түндөн турса, түн ушундан турат. Анан ушуну жашырсаң, жашооң болот, проблема болот. Мен кечээ да айттым, аял киши курсак ач болгондон, кийим кечек болбой калгандан эмес, мына ушул тойбой калгандан кетет. Ажырашам дегендер келгенде эле билип турасың. Эркек ушундай болуш керек, өзүн карабайт, башкасын кылбайт, чачын деле жуубайт, сакалын деле тарабайт, кир болот да, анан келип алып эле ана мене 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 дей берет. Мен көрүп эле турам, аял эмнеге нааразы болуп атканын. Сигарет чексең, наша чексең, өзүңү карабасаң, ысыкта суукта жүрсөң, чала жарым импотент болуп калсаң, анан нааразы болот. Ошон үчүн эркек аракет кылыш керек, аял да аракет кылыш керек. Бул азыр эми илим өтө өнүккөн заман, үйрөнүп алыш керек бир нерселерди. Үйдө көпчүлүк жашаганга, бирок үйрөнөт десе жанагы жылаңач кинолорду көрүп эмес, эротикалык порнофильмдерди көрүп эмес. Ал артисттер, алар сени алдап атат. Бир саат кыймылдай берет, жөн эле ал кайталап көрсөтө берет бир нерсени. Аны эмес. Кантип аял менен күйөө мамиле кылыш керек, кантип жатыш керек, кантип ырахат тартуулайт деген эмгек китептерди окуш керек илими. Түшүндүңөрбү? Ана кинону көр, сен дагы көр деп отурсаң, ол харам. Ошо кинону көргөн сайын сенин кудуретиң төмөндөй берет. Барып барып отуруп көзүң менен кыласың дагы, башка жагың иштебей калат. Илим ошондой айтат. Эротика фильм көрө берсең, только көрүп ырахат аласың, өзүң ырахат албай турган мунжу болуп каласың. Акылың аз болуп калат, урматтуу бир тууганым. Мынтип эч ким айта элек, эсиңерден чыгарбагыла ошону.